Мына биз бүгүн дагы акыйкаттык издеп ак үйдүн алдына келдик эле. Бизди Садыр Нуркожоевич кабыл алган жок, чыгып да койгон жок. Биз кайра акыйкаттык издеп Верховный судка келдик. Азыр деген пресс-конференция болот дегенин ушул жерде эртең менен 8-тен келген боюнча ушул жерде турабыз мына. Бизге көңүл бөлгөн деле киши жок. Сатылган соттор Динеев, Марат Сагынбекович, Сатыбалдиев болот деп Токчубаев, Көлбаев, Алмаз Тургунов. Мына менин баламдын өлүмүн күтүп отурган убагы. Анан мына монтуп колуна берип койгондогусу берип коюп качып кетсе, анан бул кандай акыйкаттык? Колуна берип качып кеткенден кийин мындан баарын күтсө болот да, туурабы? Муну качып кетпейт деп ким кепилдик берет? Ошо суд кепилдик бере алабы? Мен кепилдик берейин, бул качпайт, бул үйүндө турат. И то үйүндө прописан эмес, бул жанагы эмне деп коет? Долевой эмелер бар го, квартиралар. Ошондо деген полноценный бүткөн эмес үйдө, пропискасы да жок. Көлдө пропискасы. Анан ушул баланы колубузга карматып качып кеткенден кийин буларга ишенич жок да. Анан кайсы эме менен чыгарып койду? Бул үй камагына 21-не чейин жүрөгүбүзгө канжар сабай отуруп турса болмок. Бул следствие жүрүп аткандан кийин. Бул адамдык эме касиеттери жоктугу. Бул биздин баланы итке теңегендиги, биздин бизди тебелегендиги болуп атат да бул. Мындан артык кандай түшүрөм билбейм, түшүндүрөм. Барбаган эшигибиз калган жок, какпаган тешигибиз калган жок. Бардык жерге кайрылдык. Ошо жылуу жумшак сөздөр менен эле акырын чыгарып коюп, баргыла мына тиякта күтүп атат, биякта күтүп атат. Барсак айтат, эч кандай провокационный эмеле. Азыр деген кайра болбойт. Ушул суд менен эме менен эле калат, азырынча баш коргоо чарасы ушундай каралды дейт. Бул эгерде өзлөрүндө Айганыш менен Айнуранын бети болсо, кой отуруп туралы. Булардын деле ушундай кенедей нариштесинен айрылып жүрөктөрү канып турат. Келин ушундай акыбалда болуп атса деп деш керек болчу. Мына ушул күнгө чейин Айганышы дагы, Айнурасы да бир басып келген жок. Жиберет, энатасын жиберет. Энатасы причем тут бул? Биз күнөөлүү эмеспиз да, эната күнөөлүү эмес да, туурабы? Алардын энатасы 32-деги, 33-дөгү кыздарын защита кылып жүрөт. А биз кенедей 3 жашар баланы защита кыла албай атабыз. Мына эне баланы коргогула деп атат. Каяктан коргойт? Коргомокту кордоп атат бизди. Кордогон ушу да. Көз жашыбыз түгөндү. Бир туугандардын баары чогулуп алып күндө чыгабыз. Биз эл катар иштеген жокпуз. Баарын ушул кой, ушул акыйкаттык болсун. Ушундан кийин ушул Кыргызстанда кайталанбасын. Болбосо биз балабыз өлдү деп жата берсек жата бермекпиз. Биз деле компенсация сурап турабы? Жок, бизге бир сомунун да кереги жок. Ушул акыйкаттык чечилсин. Ушул менин кызым ушул кыргыз элине жардам берген кыздардан болсун деп, ушул акыйкаттык гана эстеп чыгып атабыз. Биз булардан үй сурап аткан жокпуз, акча сурап аткан жокпуз, же башка нерсе сураган жокпуз. Бир гана ушу акыйкат чечип, мыйзам чегинде, биз мыйзамдан да өтүп кеттик эле. Ушуну 20 жыл берип сал, же муну минтип сал деген жерибиз жок. Бирок ушул соттор, ушу менин келимдин обстоятельствосын карап, ушу психобольной болуп калганын, 6 жашар неберемди, баламдын ушундай акыбалын карап, биздин ушундай күнүгө боздоп турганыбызды карап туруп, кой отура тур деш керек болчу. Эми көп болсо бир жума калды эле. Бир жумабы, 2 жумабы. Отуруп турса өлбөйт болчу ал жерден. Биз деле балабыздан айрылып, өлүп калып, балабыздан деле айрылып отурбайбызбы, өлбөй эле мынабы. Анан бул акыйкат эме эмне? Акыйкатчы жоктугу да, бул туура. Акыйкаттын жоктугу. Бул деген мага десең, эмне болуп өлсөң ошол болуп өл дегени. Бул карапайым элди тепселегени. Бул бүгүн эле биздин көйгөйүбүз болбой, эртең башканда көйгөй болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн анан коюшат, мини тяжкий коюшат. Келип Верховный судка келсек айтат, бизге деген кодекстерин көрсөтүп атат да. Мына дейт, бул дейт, азыр дейт. Мини тяжкий немелерди койгон дейт. Эми дейт, бул деген провокационный, провокация дейт. Ошо менен чыгып кетиши да мүмкүн. Анда эмне кылат? Анда эмнеге мен баламды сойдурдум? Эмнеге акыйкат издедим? Мен балам ушундай каза болуп калды деп эле жерге жакшынакай эл катары бербейт белем мен мунун мүчөлөрүн кем кылбайт. Мына ыйлай турган оңойбу? Мына карагылачы. Баламдын издевательство эткенин карагылачы. Оозунда жаап койгон эмес. Таштап туруп качып кеткен эмеден эмнени күтсө болот, туурабы? Бул врач да 6 жыл эмнени окуду?
окуду бул? Эмнени окуду? Анан баланын 26 жаштагы мамасынын колуна алып берип туруп качып кеткен эмелерден эмнени күтсө болот? Булардан баарын күтсө болот. Документтерди түнү менен жазып атса, булардан эмнени күтсө болот? Баарын жазып. Бизде Кыргызстанда, значит, деген мындай билбейм, Садыр Нуркожоевдун өзүнө кирели. Биз конкретный бир информацияларды айталы десек, киргизишпейт. Акмакчылык болду да. Бул мына элдин көйгөйү да, бул жалгыз эле менин көйгөйүм эмес. Бул бүт Кыргызстандын энелердин көйгөйү. Жалгыз эле менин балам өлүп калып аткан жок. А жерде мына 2 жашар бала чарчап калып атат. Жана антип кызды сүзүп кетип атат. Мунун баары биздин Кыргызстандын көйгөйү. Баарыңардын балдарыңар бар туурабы? Силер да эмне берели болосуңар? Кудай мындай башка салбасын. Бирок башка салгандан кийин билбейм эми кандай чечим чыгарышат ушул. Беттери кантип чыдап? Өздөрүнүн деле неберелери бар да, өзүнүн деле балдары бар да. Ушунчалык таш боор сотторго анан эмне деп айта аласың? Мына азыр ушул жерге пресс-конференциясында эмне дейт деп келди ушул жерге.